Ала Бука районунда Чыңгыз Айтматов орто мектебинде мугалим окуучунун колуна 17 жолу ийне сайган окуяны Билим берүү министрлиги ырастайт. Социалдык тармактарда талкууга түшкөн бул окуя боюнча териштирүү иштери жүрүп жатканы белгилүү болду. Билим берүү жана илим министрлиги балдарга карата кандай гана зордук зомбулук көрсөтүүгө эч кимдин акысы жок экендигин белгилеген. Министрликтин соц тармактагы баракчасындагы маалыматка караганда 24 октябрда кыргыз тили жана адабият мугалими тапшырма аткарбагандыгы үчүн 5 класстын окуучуларынын колуна ийне сайган деп жазылат. Маалыматтарга караганда катуу сайып тешип деле жиберген эмес, болгону туура сулуу жаз дегенин Ала Бука райондук билим берүү бөлүмүнүн башчысы жергиликтүү ЖМКларга билдирген. Буга чейин интернетте мектепке мугалим менен окуучулар ортосунда окуялар же кол көтөргөнү тартылган видеолор тарап, мугалимдер иштен кеткен учурлар катталган.